Ассалому алейкум, менин көрүүчүлөрүм, катталуучуларым, кандайсыздар, туугандар? Бүгүн 2-январь 2024 болуп калды буюрса. Анан азыр мен Талас областындагы Манас району, Покровкадагы Рысалиева 3 деген адреске келдим. Бул жакта мына ушул там сатыкка чыгып аткан экен. Буюрса, тегерегин көрсөтүп берем, анан ичине кирип, анан баасын айтабыз буюрса. Ушул там да бул Резко банктын жанында экен, Резко банктын жанында үй экен да. Бир тамдан кийин Резко банк болуп калат экен. Эшик алдында ушундай арча бар экен, анан көк дарбаза. Бисмилля деп кирейик. Үйдүн бул жагында калиткасы менен кирдим, көрдүңүздөрбү, аябай эле жакшынакай экен, жакшы. Анан бул жактарында ушундай фундаменти бар экен, гараж кылганга, навестери, отун жыйнаганга, тоокана, ушундайлар бар экен буюрса. Там аркасы ушундай кенен экен дагы, айнектерин көрүп тургандай, ушундай пластиктен, анан ушундай жакшы эски шиферлар. Суу бар экен бул жакта, мотор бар болсо керек, бул жакта суу чыгат экен. Общий үйдүн аянты 17 сотик. Ушундай торолгон, мына круговой көрүнүп турат. Негизи кожоюн азыр Бишкек шаарында экен, анан бул жакта квартиранттар бар экен үйдө. Ошон үчүн маалыматын азыр өзүм эле айтып турайын сиздерге. Анан бул жагында ушундай чөп жыйнаганга ушундай неме бар экен, местасы, ак куру. Но бул неме болсо керек, алмурут, алмуруттай көрүнөт экен. Анан огороддон прямой эле ушул жагынан үйгө кирип кетсеңиздер болот экен дагы. Бул жакта дагы навес, ошо малга. Тамдын аркалары ушундай штакетка менен тосулуптур, жакшынакай болуп. Анан ушундай айланып, бул жак менен кирип кетсе болот экен үйгө. Бул жагы өзүнчө ушундай навес экен, жакшы, летний мындай чай ичип отурганга. Бул жагы баня болсо керек. Эми кайра айланып, азыр эшик менен кирейик үйгө. Негизи сиздер көрүп тургандай, чоң эле, чоң там экен, мынакей узун чоң там экен. Эшиктин асты ушундай брусчаткаланган экен. Анан мына ворота, бул жак менен кирип кетесиздер. Негизи сондай центральный жерде, карачы, мынакей кире бериш жери сонун экен, ушундай кафель деп коюптур. Бул жака дагы мынакей летний тапчан даяр экен, жакшы. Азыр бисмилля деп үйгө кирейик. Бисмилля деп үйгө кирдик. Киргенде эле ушундай тапчан сонун, мынакей. Анан жердин баары ушундай кафелденген экен, жанагы сырттагыдай, жакшы. Ушундай дагы комнатасы бар, кампа деп коет экен. Бул эшик жанагы сырттан кире турган эшик экен, мындай сыртка чыгып кете турган эшик экен. Ушундай паройлор чугунный, эски. Бул жактан аралап көрөйүк. Ушундай аралап кете берет экенсиздер. Печка бар экен, мынакей паровой үй. Үй аябай жылуу экен. Бул жак спальня кылса, спальня экен да негизи. Ушундай паровой турбалар, жакшы, арка кылып коюптур бул жагын. Кийинки комнаталарын көрөйүк. Бул эшигин ачтым дагы. Бул комнаталары дагы көп экен да, комната. Бул жагы да спальня экен. Үй аябай дубалы калың экен. Мынакей бул жака чейин экен, мынакей. Үй дубал калың экен аябай. Бисмилля. Анан бул жагы да зал болуп калат экен, мынакей зал. Чоң айна экен да, залда сонун кылыптыр. Ушундай, туугандар, үйдү көрдүк бир сире. Анан, туугандар, бул жерде көрүп тургандай контраманга бар экен, мынакей бурчта. Мындай комната култанык, негизи ошол жактан кирип, ушул жактар жылыса керек анда. Мына, туугандар, үйдү көрдүк кадыр бир сире. Жакшы экен, туугандар. Анан баасы болсо 27 000 доллар сурап атат. Жакшы эле баа, көрдүңүздөрбү, жанагы 30-40 деген жок да, 27 000 доллар. И то центрде. Байланышкыла, экранда номерге алып калгыла. Аукцион болуп кетиши мүмкүн анда, жакшы эле бааны айтып атат да. Талас областы, Манас району, Покровкада.